Кезінде керсейгендер ийилчек боло калып, оозуна талкан салып алгандар алтын шилекелерин чачырата жылмаңдап сүйлөп, эл тарапка шып өтө калчу митаамдар козголо баштады. Анткени акчалар асманга сапырылып, ары ызы-чуу, ары шан шөкөт менен коштолгон шайлоо жакындагандан жакындап келе жатат. Учурда саясатчылар бири-бири менен чай ичишип, соодалашып, 20-20 деген тонду быча башташты. Кайдан жайдан унутулуп калган партиялар жарк этип чыга калып, күздө өтчү саясий өнөктү кызуу өтчүдөй. Арыбаңыздар, бүгүнкү чыгарылышта дал ушул шайлоонун машакатын эмитен көрө баштагандар тууралуу сөз кылабыз. Тагыраагы бийликчил партия ушул болот экен делип, бат эле аты алыска тарап кеткен Биримдик партиясы тууралуу. Анын башында ким турат, кимдер мүчө болушту, дегеле бул кайдан чыккан саясий уюм? Анда эмесе, кеттик. Булар шайтандын оюнун эми баштап жатабы ким билсин, жокеде отурган социал-демократтар негедир өтө эле активдеше башташты. Ачык эле өкмөттү сындап, Абылгазиевди эрден шыпырып түшчүдөй эле түр көрсөтүп жатышат. Бирөөсү бүгүн министрлер кабинетин таркатууну сунуштады. Я думаю, что мы еще успеем распустить вперед правительство. У нас еще есть время на это. Өкмөттү кетирип, парламентти таркатып, жазга шайлоо дайындап жиберсе, бийлик дегенде президентти элестетебиз да, эмки чакырылышты колго алып коюу мүмкүнчүлүгү жогору. Балким ушул план турбай элеби деген суроо туулбай койбойт. Күздө деле ал мүмкүнчүлүк болот деңизчи, бирок бул учур абдан маанилүү болуп турат. Бардык жагынан алып караганда, саясий чыңалуу басаңдамак. Анан эң башкысы азыр көпчүлүк шайлоого даяр эмес. А бийликтики баары стартта. Анткени админ ресурс колдоо, партия даяр, а талапкерлер өзүлөрү эле ага кире албай сагалап жүрүшөт. Азыр унутулуп калган Биримдик деген партия көпчүлүктүн оозунан түшпөй жаткан учур. Келгиле, дал ушул Биримдик тууралуу сөз кылалы. А дегенде эле партиянын символунан баштасак, бул кызыл түстөгү байракты ортосунан эки көк жана ак сызык бөлүп өткөн. А бул болсо Кыргыз СССРинин желеги. Окшоштукту байкадыңар да. Болгону желектин бурчундагы орок менен балканы алып салып, партиянын символу кылып алышкан. Бийлик шайлоодо дал ушул Биримдикти алга сүрөйт экен деген кабар чыккандан бери ага асылып эле жатып калдык. Айрымдар анын символикасын Россиянын бийликчил делген партиясы Единая Россияныкына окшоштурушту. Чынында экөө оп-окшош. Экөө тең триколор. Эми Биримдик ушу самолеттун ылдамдыгында эле жогорку кеңешке кирип бараары турган кеп. Бул партия кайдан чыга калды деген ар кандай пикирлер айтылып жатат. Биримдикти илгери эле мурдагы премьер-министр Амангелди Муралиев түзүп, кийин Бакиевтер тартып алышкан. Анан азыр депутат болуп жүргөн Айнуру Алтыбаевага өткөрүп беришкен деген кеп бар. Бирок Алтыбаева бул сөздөрдү четке кагууда. Негизи Биримдик саясий партиясын 10 айым түптөгөн. Алардын ичинде мен дагы бармын. Биз юридикалык каттоодон өткөрүп, саясий ишмердүүлүктү жүргүзүп келгенбиз жана келатабыз. Айнуру Алтыбаева саясий ишмердүүлүктү Биримдик менен эмес, башка партиялар менен жүргүзүп келгенин жакшы билебиз. 2010 жылкы шайлоодо ал партиянын өкүлдөрү ар намыска өтүшүп, парламентке келишкен. Айнуру Алтыбаева ар намыстан кийин КСДПга ыктап, азыр депутат болуп отурат. Учурунда Атамбаевке кир жугузбай жүрүп, кийин шарт бурулуп кеткендердин катарында. В рамках объявленного президентом годом развития регионов цифровизации страны Биримдик партиясы 2000 жылдары түптөлгөн экен. Ал 2015 жылы гана элге тааныла баштаган. Анын башына Карганбек Самаков келип, съезд өткөрүп, 2015-теги шайлоого аттанган. Бирок акырына чейин жеткен эмес. Эми партия бийликке кандай өтүп кетти? Карганбек Самаковтан сатып алыштыбы же тартып алыштыбы белгисиз. Белгилүүсү тагыраагы айтылып жаткан сөздөргө караганда, партиянын аркасында азыр президенттин иниси депутат Асылбек Жээнбеков турат имиш. Юстиция министрлигинин маалыматы боюнча расмий түрдө Биримдиктин башчысы катары депутат Марат Аманкулов көрсөтүлгөн. Ал дагы КСДПдан чыккан депутат. Саясий уюмдун башына келгенин өзү да тастыктаган. Партияны жетектеп бер деп суранышты. Мен макул болдум. Шайлоого барабыз. Бирок азырынча тизме түзүлө элек. Керек болсо тизмени түзүү боюнча талкуу да боло элек. Бирок бийликчил болчу Биримдиктин тизмеси небак эле түзүлө баштаганы айтылууда. Ал жакка парламенттеги социал-демократтардын көпчүлүгү баштарын тыгып коюшкан. Алардын бири мурдагы вице-спикер Төрөбай Зулпукаров. Ал дагы КСДПдан депутат болуп келген. Экс менен учурдагы президенттин тиреши башталганда бир партияданбыз, биргебиз, койгула дегендин ордуна бийлиги күчтүүсүнө ооп кеткендердин бири.
Президентибиз Сооронбай Шарипович да өтө туура чечим кабыл алган. Маалымдоо каражаттары учурда вице-спикерлик креслодо отурган Аида Касмалиева да партияга киргени тууралуу жазышууда. Бирок Аида айым бул маалыматтарды четке кагып жатат. Мен да интернеттен окуп калдым. Блогерлер жазып чыгышыптыр. Алар кайдан угуп жазышканын билбейм. Жеке булактардан алдык дешти. Бирок бул такталбаган маалымат. Азыр жогорку кеңеште Биримдик партиясы жана анын тизмеси тууралуу сөз жок. Ал эми жеке өзүм тууралуу айтсам, чоң партиялар менен сүйлөшүүлөр болгон. Биз менен барсаң болот деген сунуштар болгон. Бирок мен аны конкреттүү сунуш деп айта албайм. Бирок убагында Атамбаевдин партиясына кирип, депутаттыкка аттанып жатканын да жашырып койгонун эске алганда, бул айымды Биримдиктин тизмесинен көрүп калуубуз толук мүмкүн. Аида Касмалиева менен мен сүйлөштүм. Мен ал кызды аябай сыйлайм. Бүгүнкү күндө мындай мен кайчы жака кетсем деп жаңылып калсам экен деп азыр бүгүнкү күндө турат да. Биримдикти өзү макташты эле, Биримдик келип мени жазышты эле, мен Биримдикке кетсем деп ушунча сүйүндүм. Бирок коомдо Биримдикти кабыл албай турбайбы, Биримдикти мындай турбайбы деп ал бүгүнкү күндө мындай болуп турат да. Бу киши КСДПнын бир учун чойгулап, бийликке жагынам деп жүрүп, партиянын шайын оодаргандан кийин айласы кетип, четтеп калды. Баары анын ичинде бийлик дагы андан жүзүн буруп кеткен. Өзүн колдонулган жүз ачы сезип жатса керек. Биздин партиялар бүгүнкү күндө башка жака кетип атканы аябай өкүнүчтүү болуп турат да. Канча адам кетти сиздерден? Эми азыр баарын билесиздер, баардыгы азыр арыздарын жазып, Биримдик партиясына кетебиз дейт, Кыргызстан партиясына кетебиз дегендер толук. Биримдик партиясына кайтып келе турган болсок, азыр Атамбаевди жамандап Жээнбековдорду мактагандарга андан орун табылары турган кеп. Бул биз көргүбүз келбей калгандар эле кайра келет деген сөз. Ал эми партиянын артында Асылбек Жээнбеков турат деген кепке келсек, азыр бул киши шайлоого барабы же жокпу азырынча белгисиз. Бирок моралдык жактан барганы туура болобу же жокпу деген суроого агасы президент Сооронбай Жээнбеков минтип жооп берген. Брат, сват, добрый. Да, но каждый человек, он сам решает. Я еще по этому вопросу не говорил. Это будет их решение. Я ни одного человека не могу заставить его конституционные права нарушать и говорить, ты иди на выборы, ты иди. Они сами будут решать. Тарыхка кылчайып карасак, ар бир бийликтин тагыраагы президенттин өзүнүн партиясы болгон. Аскар Акаевдики Алга Кыргызстан, Бакиевдики Ак Жол, Атамбаевдики КСДП. Акырында эмне болду? Ошол партиялар менен депутат болгондор сүттөн ак болуп, а башчыларын кандай тагдыр күттү? Демек, бул табияттан ушундай окшойт. Биримдиктин дагы кожоюндары эмне болот, азыр айтуу кыйын. Балким кытырыйлык кылып, бийлик бир нече партияны алдыга сүрөп келсек, башкача болот деп болжоп жатышкандыр. Бул темага дагы кайтып келебиз. Эмки көрүшкөнчө аман туруңуздар.